Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандездер, амансыздарбы? Биз сиздерге ноокаттан салам айтабыз. Тактап айтканда, Токтомат Зулпуев айыл өкмөтү Барын айылында турабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Файзулла ажынын беш кашка атын тартып, сиздерге көрсөтүп беребиз. Мына экрандан алыстабай байкап туруңуздар. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Хажы, ассаламу алейкум. Ден соолуктар жакшы? Жакшы. Иштер жакшыбы? Тынч, рахмат. Кудай кааласа, ушул ат сындуу беш кашка сатууга чыгат экен да, жаныбар. Кудай кааласа. Бир ай мурунбу, бир ай болуп калды, бир тай чыгардың эле, хажы. Кара тай чыкты эле, сатылдыбы ошол? Ошол тууралуу айтчы. Каяка сатылды ошол? Самаркандка кетти. Самаркандка, Өзбекстан Самарканд шаарына кеттиби? Ошодон бери эми чакырыпсың, мына кайра келдик. Мына аттын сынын байкаңыздар. Бул жоон жолпусунан келген красавчик экен өзүнчө эле, мындай төрт туяк ак. Аттын казыктары кандай, мындай эч кандай путтарында дефект, уа суа ондой эмелери жокпу, төрт казыгы тазабы? Топ таза. Таптазабы? Ич эмелери жок аттын, а? Айыптары. Жок, кудай кааласа. Ат ошондо азыр багылып турабы же чабылып эле жүргөн атпы? Азыр минип бакылыяпты. Минип. Минип багылып атат, бирок чапса болобу? Чапса эми боло берет. Эч эмеси жок. Жок. Аттын колго жооштугу кандай жаныбардын? Жакшы. Колго жоош элеби? Жакшы жоош. Жашы кандай болуп калды? Жашы 4. Кашкасында байкаңыздар. 4 жашпы? Ооба. 4кө чыкмабы же 5кеби? А, астын эми сай баштаптыр, а? Сай. Астын эми сайыптыр мына. Азысы 4 жаш экен да эми ошондо, а? 4 жаш экен мынакей. Аттын курчтугу кандай анан, жеп ичиштери, колго жооштугу кандай? Жакшы, бар жогу. Бардык эмес, айыбы жок, а? Кудай кааласа, жок. Породасы кандай болуп калат аттын? Ушу Россиядан келген Орлов болуп калабы? Россиядан келгенби? Ошондо кайсы эмеден келген, Россиянын шаарынан? Новосибирден. Новосибирден алып келинген. Ооба. Келгенде эми бул атты канчадан бери кармайсың? Менге келгениге 5-6 ай болуп калды. 5-6 ай болуп калды. А, бул 6 айлыгында келген экен. Негизи түбү 6 айлыгында Новосибирден алып келинген. Мына атты көрүңүздөр, байкаңыздар, жакса байланышасыздар, туугандар, мынакей. Аттын эми несин көрсөтөбүз чыгарылышыбызда? Жүргүзүп, чабып, бар жогу. Бардык нерсесин көрсөтүп берилет. Аттын эч кандай айыбы жок. Күлүктүгү кандай, курчтугу кандай аттын? Алып көрөсүздөр эле. Мына чыгарылышта күбө болобуз, аттын курч, күлүктүгүнө күбө болосуздар, туугандар. Ондо секин бастырып, бир поворотторун көрөлү, анан кийин ордунан зардаларын көрөлү аттын, а, мындай токторун көрсөтчү, мындай көрүүчүлөрүбүзгө көрүп өтсүн. Жакса байланышасыздар, туугандар. Экрандан эч алыстабаңыздар, лайк басып коюңуздар, сиздерден лайк, бизден жаңы чыгарылыштар болсун. Ордунан алышын кана алдырчы эми, мындай көрбөйлүбү? Эч жаныбар. Беш кашка атат экен ордунан ама. Бул жаныбар атышы жайында ракета го жаныбардын. Ат бирок күлүк экен, а, күлүктүгү. Кыска кыска мындай алдырып койчу эми дагы бир. Мына атты байкап туруңуздар, экрандан алыстабай, туугандар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун. Буга камчы кереги жок окшойт, а, жаныбар. Бул аттын мындай жылоосун кое бергениңде өзү өзгөрөт экен, а, басыктары мындай атып. Мына таштаганын. Кана дагы ошондой кичине. Мына. Оборот ушулбу мунун алышы? Ат курчтугу көрүнүп турса керек. Мына мен байкап турамын атты. Эми мындай поворотун дагы көрүп койбойлубу, повороттор кандай, оңго солго бурулуштарын дагы. Без камчы экен, а, жаныбар. Поворот эки жака бирдей экен. Болду, болду. Поворотун көрдүк. Эт жаныбар. Бул эми улакка салынып чабылдыбы, чабылбадыбы, ошону да бир сурап коеюн. Улакка үйрөтүлдүбү? Бир үйрөтүп коюлду жаңы. Жаңы үйрөнчүк кирип чыкты. Эми жашыям ошондой экен да, мына 4 жаш болсо, көп эле эзилип чабылчу жаш эми жетип атыптыр. Жеңил. Жеңил. Мына атты көрдүңүздөр, мына баш тумшуктарыны, башыны, ат жакса, дене мүчөлөрүн жакындан алып көрсөтөйүн эми сиздерге. Ат жакса, Файзулла ажынын өзү менен түз байланышасыздар. Өзү дагы жакшы Бааран айылынын саяпкерлеринин, чабандездеринин бири. Атты дагы бир баягында алып туруп, мен кичине үстүгө бастырып туруп, дагы бир тогун көрсөтүп койбойсуңбу зардасын, анан баасына токтолбойлубу. Аттан, экрандан алыстабаңыздар, азыр көрсөтүп берем деди азыр кайрадан. Мына, хоба, вот курч күлүктүгү байкалып турса керек. Мынакей, ракетадай атат экен ордунан, а кетиштери. Аттын эми бою канча чыгат? Боюна сурабаптым го. Бою 1,60 менен 65тин ортосу. 60-65тин аралыгы, 63-64 чыгат экен. А мындай мен өзүм чамалаганда 66, 63, 64 чыгып калат, а 65ке жетпесе дагы. Эми, хажы, мунун баасы канча экен? Баасына токтолбойлубу? Баасы 5000 доллар. Аттын баасы 5000 доллар. Кемичи, кеми болобу? Аз бар. Колго жоош, а? Жоош. Жеп ичиши, эч кандай аттын айыбы жок. Жок. Ошондо кайсы номерге байланышса болот, мындай кызыккандар болсо? Эмне, WhatsApp барбы, Telegram барбы? Бар, WhatsApp. WhatsApp бар. 555 менен. +996 555 менен 14 14 13 13 93. 93 номери менен байланыша бересиздер. Ушуну менен бүгүнкү чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Лайк басып коюңуздар. Ар бириңиздерге ушундай аттар насип кылган болсун, туугандар. Саламатта калыңыздар.